Саламатсыздарбы, №5-мектеп гимназиясынын катталуучулары! Бүгүн биз №5-мектеп гимназиясынын эң алдыңкы окуучуларынын катарын толуктаган жана Кыргыз Республикасынын эң мыкты окуучу 2022 сынагынын жеңүүчүсү Абдисаламова Рахима менен маек куралы деп чечтик. Саламатсызбы, Рахима эже, маанайыңыз кандай? Саламатчылык, жакшы. Алгач эле өзүңүз тууралуу кыскача айтып берип кетсеңиз. Мен Баткен облусунун Элек район, Катыран айылынын №5-мектеп гимназиясынын 10-класстын окуучусу Абдисаламова Рахима. Бул сынакка сиз кантип катышып калдыңыз эле Кыргызстандын мыкты окуучусу сынагына? Алгач эле мен Инстаграмдан көрүп катышкам, жол жобосун аткарып. Ал эми шарттары, ошол жол жобосу кандай эле? Шарттары өмүр баян болгон. Өмүр баян жазасың, анан сыйлыктарыңды өмүр баянга камтып, тил баян жазасың. Жетишкендиктерим деп айтып кеттиңиз. Мына ушул жерден сиздин сыйлыктарыңыздын эң сиз үчүн баалуусу кайсы? Албетте эле, Кыргызстандын мыкты окуучусу. Мына ушул сынактан жеңгенде сиздин ичиңизде пайда болгон сезимдер кандай болду? Албетте, өзгөчө сезимдер болгон, сүйүнүч. Толкундандыңыз беле катышып жатканда, өткөн калам деп? Ооба, көп болгон. Сынактын акыркы күнүдө тапшырып жөнөтүп калгандыгым үчүн өтпөйм го деп ойлогом, болот. Азыр ушул сынактан жеңген сыйлыктарыңызды бизге көрсөтүп кетсеңиз, биздин катталуучуларга аябай кызык болуп атат. 20дан ашык грамотам бар. Алардын ичинен мага эң баалуусу Кыргызстандын мыкты окуучусу диплому, ошондой эле 2022-жылдын билимдүү окуучу номинациясын алган, ошондой эле 2022-жылы физика предмети боюнча райондуктарда биринчи орунду алгандыгым үчүн ада грамота. Рахмат, Рахима эже, алдын убактыңызды биз үчүн бөлүп келип бергениңизге. Ушуну менен биздин көрүү соңуна чыгып жетти. Дагы жүз көрүшкөнчө аман болгула.